Аялдарга, кыз кишилерге көргөнгө. Көргөнгө болбойт. Болбойт, ооба. Сексуальный активность ти көтөрөт, анан каалоосу жоголуп кеткендерге, жакшы турбай калганга, уруктуктун процентин көтөрөт, потенциалды. Муздак суу, ысык неме болуп атканда. Ооба, чаңкасаңар, сууңар берип. Солко балакан бер. Бул жерде кыймылдабай жатасың, абдан сонун тердейсиң. Урматтуу достор, азыр фитопочкадан чыктым. Терди көрүп атасыңар, терлеп. Фитобочкага отурдуң, бал короп жаттың, душка түштүң, андан кийин массаж, а? Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер, амансыздарбы? Келиңиздер, туугандар. Бүгүн сиздерге бир өтө бир пайдалуу видео менен бөлүшөлү. Москвада жүрө берип, денебизге суу өтүп, бир мындай алсыз болуп баратабыз, туугандар. Атайын ушул фитобошка келдик, азыр процесстер көрсөтүп. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, Сапарбай, куш келиптирсиң. Кандайсың? Бул жак шеф, ушул фитобошка иштеткен акелерибиз, туугандар. Азыр бүгүн биз сиздер менен ушул фитобочка тууралуу маалымат берип, бул жакта лечебный дарылар тууралуу маалымат беребиз. Өзүңүздү бир тааныштырып, шеф, биздин каналга. Куш келиптирсиз дагы. Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, амансыздарбы? Биз фитобочка Москвада, Кыргызстанда бир чергеде иштетебиз. Куш келипсиң. Рахмат. Анда секин бир тааныштыра бербейсизби? Ооба, жалпы кызмат менен тааныштыралы. Здание немеңиз менен. Так, келгенде эле ушул дарылар көзгө көрүнүп атат да. Бир дарылар тууралуу. Дарыларды эми аягында кылбайлыбы? Жок, бере. Кызыгында. Кызык, а мейли анда. Жүр. Ичкере кирели да. Ичине киребиз. Всё. Так, киргенде эле фитобочка ака бияк, а? Ооба. Келесиздер, балдар тосуп алат. Кийимдерин чечтирип, мына раздевалкага келет. Могу фитобочка. Фитобочка өзү эмне деген экен бул? Ушуну айтып коюңузчу. Бул фитобочка, бул кедровый бочка, жыгачтан жасалган атайын лечебный бочка. Астынан влажный пар болот, комнатный температурадан 50 градуска чейин ысыйт, акырын адамдардын температурасына чейин. Бул жерде 20-25 мүнөт отурат, мынандай отурат. Ичине отурасың да, азда өзүң дагы көрсөтөм го. Могул жерден башы чыгып турат. Могул жерден. Мойнуна полотенце ороп коебуз, азыр көрөсүң. Бул жерде тердесең, балдар бетиңди арчып турат, тазалап, кургатып. Суулар берип турат. Чаңкасаң, суусун, атайын чайларыбыз бар, ошолорду берип турат. Бул жерде 25-20 мүнөт отурасың. Бул жерде абдан сонун тердейт, сөөккө чейин сиңирет ысыктардын баарына. Бул денедеги бүт дарттарды, ооруларды чыгарат сууктан. Простатитке жакшы, бул муун ооруларга, сөөк ооруларга, ичегилерге суу өткөндөргө, тамак сиңирүүнү жакшыртат. Бул аябай сонун пайдасы жакшы. Шлактарды да кетирет, туздарды. Будан чыгып туруп эле? Бул жерде абдан сонун тердеп, сөөккө чейин ысык сиңет да. Бул жерден чыгарып эле балдар, кел бул жака. Мына массажный столго жаткырабыз. Мына одноразовый пленкалар ар бир кишиге бирден колдонот. Бул жерде отургузуп, денесиге бал, чөнтүмүн дары чөптөр бар смесь. Ошону бүт денесиге сүйкөт да, муну ороп туруп, пакетке ороп, үстүгө плед жаап коет. Бул жерде 20-25 мүнөт жатат, тоже абдан сонун ысыйт. Бул бочкадан чыгып, ыраса сөөккө чейин суу ысык сиңет да. Бул сууктарды бүт тартып алат да пакет. Бул жерде жатасыз, жатасыңар 20-25 мүнөт болот. Мындан чыккандан кийин душка түшөт. Жүр. Бул жакта, э? Ооба. Мына жерден жуунуп, тазаланып, бир катар жакшы душ кылат да, анан кийин массажга кирет. Мына. Ассалому алейкум. Тасырым, кандайсың, амансызбы? Биздин Сиражидин деген жигит 8 жылдык стажы бар, көп жылдан бери бизде иштейт, жакшы бала. Сонун бала. Ушул жерде келтирип массаж жасап берет. Мына бул дополнительный хижама да жасайт. Хижама, ооба, хижама ала тургандар да келиңиздер, сонун болот. Колу жеңил. Урматтуу туугандар, 1000 уккандан көрө бир көргөн жакшы дейт. Азыр мен өзүм түшүп көрсөтөйүн, туугандар, силерге. Нөлдөн баштап фитобочка түшөйүн, андан кийин акем айткандай пленка ороп жатайын, андан кийин Москвадан номер 1 массажисттин колунан бир массаж алайын, туугандар. Экранды алыстабаңыздар. Полный, досконально, до конца азыр сиздерге процессти өзүмдүн башымдан өткөрүп, көрсөтүп, Айтам, туугандар. Бул жалпы ошо кызматка, биздин кызматтарга 1 саат, 1,5 саат убакыт кетет да. Андан сырткары мындан терди кургатып чыгып, мына жерде отурат. Чай беребиз тоо чөптөрүнөн, ооба. Ушул каалашынча бекер. Анан чыккандан кийин ушу телевизор көрүп, терди кургатып, каалашынча отуруп, анан кетет. Кино көрүп кааласа. Кааласа, кино коюп беребиз. Так, туугандар, эми мен өзүм түшөйүн. Ооба. Фитобочкага түшөйүн, көрсөтөйүн сиздерге, чо как. Мына чай дагы мощный экен. Кандай болуп атат? Сонун болот, ака, ысып баштады. Сонун экен, ысып баштады. Мощный, буттун учунан бери ысытат. Бул резко ысып күйгүзбөйт. Бул акырын комнатный температурадан 50 градуска чейин ысыйт. Адамдын состояниясына жараша ысыйт да акырын. Мощный бекен. Сонун болот, полный ысытат. Ооба, келе бериңиздер. Бүт денедеги бүт суук өткөндөр. Бул анан эң жакшысы баягы такашып, санчкак туруп калат го, такси, именно таксисттердин болезни да булчу. Ошого сонун. Сонун экен. Ооба, бир түшкөндө жоготот, буюрса, сонун. Мощный экен. Башың таза абада, астыңдан пар берип отура бересиң да. Неме экен, сразу ысыбайт экен да, биринчи муздак болот экен, ичи отурат экенсиң, секин чочутпайт экен да, жакшы. Ооба. Мощный болуп атат. Анан баягы парга кире албагандар башы менен, ошолор да келсе, абдан сонун, өтө сонун. Все, мощный экен ошол. Сквознякта жүргөндөр, курьерлер келгиле, бутуңарга суу абдан сонун болот да. Ошо иштери көп, постоянно үйдө көтөргөндөр келсе да сонун болот. Ичегилериге суу өткөндөр бар да. Ооба. Ошолорго да сонун болот. Неме, туугандар, бир эле мужской эмес, женский дагы бар экен, келе берсеңиздер болот. Жеңелер менен семейный келсеңиздер да болот экен, туурабы, ака? Ооба, жана киргенде оң жакта женский, аялдарга аялдар, эркектерге эркектер кызмат көрсөтөт. Семейныйлер бир убакытка жазылып коюп, экөө келсе болот, экөө эки жака кирип чыгат. Семейныйлер көп эле келеби негизи? Келет. Лечение кылып? Ооба, келип, ооба. Бул эң жакшысы аялдарга жакшыраак болот, женский роддоргочу. Баягы после родов бүт жел кабыктар калат да, ошолорго жакшы, төрөгөн аялдарга сонун болот. Жеңелерге жеңелер карайт аякта экинчи. Ооба, жеңелдер карайт да. Сонун. Ооба. Бүт шарт бар экен да, туугандар. Айымдарга өздөрүнчө оң жакта комнатада айымдар карайт экен, эркектер эркектер. Семейный келе бересиздер. Келе бериңиздер. Бул Москвада почти бүт эле билет баары эле, жаңы келгендер эле эме болбосо. 2020нын башынан бери данный времяга чейин каждый день иштеп келатат бул жер туруктуу. Ооба, көптөн бери иштеп атат. Ооба. Жакшы болгон үчүн көптөн бери иштеп атат, туугандар. Бул пардан эмнеси жакшы: бул ар бир кишиден кийин дезинфекцияланып, тазаланып турат да, гигиенада. Жууп, а мойкалап, ооба, көрдүм мен дагы. Бир киши кирет, анан чыгарып туруп эле сразу суутта койбой туруп, балдар могу полный тазалап жууп чыгышат. Мындай атайын средстволор даярдап койгонбуз. Тазалык жагы да жакшы экен, ака, көрдүм баягы мен дагы. Булар дагы анан монондой напор суу бар, муну чачып туруп менен берет полный. Эми мисалы үчүн парга барса, 100 адам болсо, 100 адам бир жерде отура берет да. Ооба, тазалык жагы да жакшы экен, ака. Көбү да суроо берет да: жуасыңарбы, кандай кыласыңар? Бул айтып атпаймынбы, биз канча 2018ден бери иштей берип, бул бочкалардын да түрүн иштеттик, баарын кылып келип, уже акыркы точкаларда бар, сонун. Ооба. Атайын заказ менен жасаткан бочкалар. Жаңыланып калыптыр, ака, мурда эски эле. Полулежащий деген жаңы бочкалар. Азыр мен мындай көрүнгөнү менен, мындай мен жаттам да, мурда отурат элек, азыр как положено деп. Жатасыңар кеңири. Төшөккө жаткандай жатып алдым, туугандар. Мазза, туугандар, муздак суу, ысык неме болуп атканда. Тердесеңер, бетиңерди ачып турат, балдар. Достор, азыр фитобочкадан чыктым да, чыгып туруп, азыр пленка менен ороп, денеме бүт баардыгына ошол дарылар аралашкан, там неле бал, асал, черный тмин, бүт аралашкан дарылар денеме сыйпап, азыр мына жерде жатат экенмин, туугандар. Эми өзүм көрсөтпөй эле коеюн, просто жалаңач жатам да. Кичине пасыраак болуп жат, ылдыйраак отуруп жат. Бүт суу өткөн жерге, муундарга, бүт тамандарга сүртүлөт баарычы. Чапсыл. Бутту көтөрөбүз бир аз. Болду. Бул жерде кыймылдабай жатасың, абдан сонун тердейсиң. Жанагы бал кошулган чөптөр денеңе сиңет да, абдан сонун сиңет. Бул пакет бүт сууктарды тартып алат. Бул жерде тоже 20-25 мүнөт жатасың. Тердесең, балдар арчып турат да, бул жерде да абдан сонун тердейсиң. Бош, кең эле жата, свободный. Мына ушинтип бүт баарын ороп койдук. Сапар эс алып турсун, а. Жүр, бочка жуабыз. Сразу балдар чыгарып туруп эле ал жака жаткырат да, ороп. Ар бир кишиден кийин дезинфекцияланып, тазаланып, жуулуп турат бул бочка. Ушундай средство. Болду, буюрса, бул кийинки клиентке даяр, таза. Тер чыгып атабы? Машалла, сонун тердеп калыпсың, а? Өзүңдү бош, свободный, кеңири таштап жат, кеңири сал. Чаңкабадыңбы? Жок, сонун. Эс алайыр. В общем, туугандар, уже бүттү азыр бул процесс дагы. Терди көрүп атасыңар, терлеп болду окшойт, а? Канча мүнөт турдум? 20. 20 мүнөт. Үстү эркек бекен үй бүлө. Байке ошол силгеттир. Ошол, туугандар, бол, ала бересиң. Мына Сапар жасап атат, кел. Бул үчүнчү процедура. Кандай болуп атат, Сапар? Сонун болот ака. Сонун болуп атат. Массаж баштады уже. Таксыр. Фитобочкага отурдуң, бал короп жаттың, душка түштүң, андан кийин массаж, а? Массаждан кийин да бир нерсе бар жокпу? Массаждан кийин дополнительный кааласаң, хижама кылып берет. Охо. Сонун, ака. Акыл, жакшы эс ала бер, а? Урматтуу достор, азыр массаждан чыктым. Өтө сонун, бүт вообще жеңилдеп калдым. Жеңилдедиңби? Вообще Эс алдыңбы? болду. Молодец. Эми неме кылалы? Ушу баягы видеонун башында аягын айтам дедиңиз го, ошо дарылар тууралуу бир маалымат берип коесузбу? Алып берейин, жүр. Кандай болуп атат, эмне болот? Бул текени угуп жүрөм. Эч бир ичип көргөн эмес экен. Бүгүн бир ичет окшойм. Акам кызык да. Семьяң бар, а? Семьяң болбосо бербейм, айтып коеюн. Бул теке бойдокторго не деп коет эле? Не советую бойдокторго дейт. Жок, бул бойдокторго не советую эмес, сатылбайт бул. Биз сатпайбыз. Даже сатылбайбы бойдокторго? Жүгүрүп кетет. А, да? Чуркап кетет, ооба. Ака, бул теке зыян дейт, кээ бирөөлөр башка дейт. Мисалы үчүн, бул кандай, ака? Мисалы үчүн, Москвада көп сатат го. Ар жерден ала бербеш керекпи ошондо? Ооба, бул эми официальный лицалардан алса эмес полный. Сизде бунун лицензиясы да бар экен, а? Сертификат. Ооба, бизде сертификаты бар, ооба. Бизде Москвада почти бизде эле бар сертификат. А, да? Биз 2018ден бери сатабыз, гарантиясы менен, полный печаттары менен. Аликер компаниясынын өзүнүн түзмө түз өзү алып келип берет бизге. Алдырабыз. Кең акайым ушул. Буга мен толук маалымат берейин сага. Мындай аялдарга, кыз кишилерге көргөнгө дегендей. Көргөнгө болбойт. Болбойт, ооба, не советую, короче. Бул бал менен 24 чөптүн рецепти менен жасалат, натуральный чөптөр менен, зыяндуулугу жок эч нерсе. Бирөөсү бир айга жетет, бир курс лечение кылат. Бул биринчиден иммунитетти көтөрөт, гемоглобинди көтөрөт, канды, уруктуктун процентин көтөрөт, потенциалды, бөйрөгү шамалдаганга, простатитке, сийдиктердин каналдарын тазалайт. Анан эң башкысы, бул каалоосу, сексуальный активность ти көтөрөт. Анан каалоосу жоголуп кеткендерге, жакшы турбай калганга, бат түшүп калганыга, бүт баардыгы ошол лечение кылат. Бул геморройго да жакшы. Да. Ооба, бул кечинде каждый день чайный ложка менен жарым кашык ичип жатат. Бирөөсү бир айга жетет, общий бир курс лечение кылат да. Бул Москвада бүт азыр суук да, бул жакта сырость да, 80-90% баарыга суук өткөн, ошолорго жакшы, гарантиясы менен. Ошол, туугандар, алсаңыздар болот экен, мынакей, келип алып кете бересиздер. Анан неме, азыр мен фитобочкага түштүм да, көрдүңүздөр да, полный нөлдөн баштап ошол мен түштүм да, полный менен деле ошондой эле болот да процесстер. Ооба. Ошол акчасы канча болот эң? Акчасы, главный, акчасы бизде арзан эле. Ошонун баары биз именно ошол мекендештер үчүн 1000 эле рубль кылып койгонбуз. 1000 рубль, э? Ооба, 1000 рубль. Келесиздер, фитобочкага түшөсүздөр, балга ороп жаткырабыз. Андан кийин душка түшөт, жакшы тазаланып, балдар массаж кылып берет. Массаждан кийин мына тоо чөптөрү бар, чайлар, ошолор менен каалашынча отурат, терди кургатат, эс алат, ошонун баары кетет. Ошонун баары 1000 рубль болот. Өтө арзан, э. Бул жерде фитобочка массажга деле азыр 1000 рубль кылбайт го дейм азыр, а? Ооба. Андан сырткарыда бизде хижама да бар. Жанагы Истражин деген бала колу жеңилди, сонун хижама кылып берет. Хижаманы келтирет тең, э? Хижамисттер. Ошол, туугандар. Ооба. Полный колдон келишинче көрсөткөнгө аракет кылдык силерге. Бул текени дагы бойдокторго сатылбайт, дагы бир жолу айтып коелу. Да. Жаш балдарга чуркап кетет деп коеюнбу. Бул ошондой экен да анда. Ооба, биз иштөө убактыбыз эртең мененки 11, күндүзгү 12ден түнкү 12ге чейин иштейбиз. Запись менен кабыл алабыз. Келерде заранее убактыларды тактап, жаздырып коюп келишет. Анан курсагы ток болуш керек. Сөзсүз. Энергетик, спиртной ичпей, таза болуп келиш керек. Болду. Бизде эки точка бар: метро ВДНХ, ушул жер, Бориса Головкина 10, экинчиси метро Шоссе Энтузиастовдо. Анан Кыргызстанда, Бишкекте, Ошто көрүп аткандарда да, Бишкекте да бар. Биздин номерлерге байланыша берсе, биз толук маалымат беребиз. Все, ушул бир эле ошол өзүңүздөрдүн номериңизди коюп коеюн, ошол эки точканы, себеби башта айланып калбасын адамдардын. Если керек болсо, ушул номерге чалсаңыздар, толук маалымат берет. Ооба. А не дебедиңиз? Ооба. Келе беришти, туугандар. Москвада чындыгында фитобочкалар акыркы жылы ачылып кеткөй элечи, бирок ишеничтүүлөр ушулар да, туугандар. Себеби мен бул акелерди көптөн бери тааныйм да, нөлдөн баштап тааныйм да. Бул көп жерден, ушул жерде көптөн бери иштейт, шосседе көптөн бери иштейт. Андан мурда башка точкасы бар болчу, анан неме болуп туруп, бул жака жылышты да. Айтайын дегеним, мына бүт нерсеге чыдап, жабылбастан келатат да. Өздөрүнө жараша клиенттери бар, туугандар, ишеничтүү болгон үчүн келатат. Тазалыгына сөз жок, туугандар. Москва шаарында биз 2018ден бери иштедибиз. Негиздөөчүсү биздин чоң акебиз. Ооба, Тынчтык аке. Тынчтык аке, ооба, Мадалиев Тынчбек Рахманалиевич. Араста. Биз бир туугандар, бүт эле өзү инилеримди чогуу иштетем. Жалгыз адам бул жерде болбойт да. Ооба. Баягы сөз бар да: жалгыз аттан чаң чыкпайт, жалгыз дарак токой болбойт дегендей. Жалгыз дарак бак болбойт. Бак болбойт. Тамчыдан көл жаратат, көл ошондой жаралат. сыяктуу, ооба, жалгыз адам болбойт бул жерде, жалпы команда бар. Тупа туура. Бирибиз кетсек, бирибиз келип, туруктуу иштейбиз. Биз Кыргызстанга барып эс алабыз, бул жерде выходной жок, каждый день күндөгө жумуш. Айымдар үчүн да бар экен, туугандар. Ооба. Баягы айттык, айымдардын комнатасы отдельно, ал жакта эжелерибиз карайт экен. Анан эң жакшысы, ушул семейный болуп, чогуу жетилешип, бир салка жазылып келсеңиздер жакшы экен, туугандар. Эжелерге дагы пайдасы бар экен. Анда келе бериңиздер, мекендештер. Ушул көрүңүздөр, адрестер, телефон номерлер байланышасыздар, келип өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарга кам көрүңүздөр. Рахмат сизге, бар болуңуз. Келип тур, сен үчүн да эшик ачык ар дайым. Болду. Макул, тынч болуңуздар.